Саламатсыңар балдар. Жалпы биология предмети боюнча телесабагыбызды баштайбыз. Сабакка даяр болсоңор, дептериңерди ачып, бүгүнкү сабактын темасын жазып алсаңар болот. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы адам генетикасы деп аталат. Сабактын жүрүшүндө силер адамдын генетикасы жана анын изилдөө ыкмалары тууралуу окуп үйрөнө аласыңар. Адам генетикасы бул адамдын белгилеринин тукумгуучулук жана өзгөргүчтүк закон ченемдүүлүктөрүн окутуучу генетиканын бир бөлүгү болуп эсептелинет. Ал өз кезегинде антропология жана медицина менен тыгыз байланышта. Бүгүнкү күндө адам генетикасын окуп үйрөнүү кеңири таралган. Себеби дал ушул генетиканын негизинде тукум кууган ооруларды так даана аныктап, аларды алдын алып жана ошондой эле дарылоого дагы мүмкүн болуп жатат. Бирок генетикалык жактан алганда адам бул татаал генетикалык объект болуп эсептелинет. Себеби адамдын генетикасын окуп үйрөнүүдө бир топ кыйынчылыктар бар. Алгач ошол кыйынчылыктарга токтолуп коелу. Башкача айтканда, адам генетикасын изилдөөдө кандай тоскоолдуктар бар экен? Биринчи кезекте адам жыныстык жактан кеч жетилет. Ойлонуп көргүлөчү, мисалы бир адамдын тукумгуучулук белгилерин жана ооруларын аныктоо үчүн ал адам жыныстык жактан жетилгенге чейин, болжол менен 20 жашка чейин күтүшүбүз керек. Ошондой эле дагы бир кыйынчылыгы бул бир үй бүлөдөгү тукумдардын санынын аздыгында. Эң көп үй бүлөдө болжол менен 10-дун тегерегиндеги балдар болот. Андыктан аларды тажрыйба жүзүндө пайдалануу албетте ыңгайлуу эмес. Мисалы өсүмдүк жаныбарларда алардын саны 1000деп, 100деп саналат тукумдарынын. Ошондуктан бул дагы адам генетикасын изилдөөдөгү маанилүү кыйынчылыктардын бири болуп эсептелинет экен. Дагы бир кыйынчылыктардын бири бул тажрыйба жүзүндө адамдарды каалагандай кылып багыттуу аргындаштыруу мүмкүн эмес. Андан сырткары кандайдыр бир мутацияны изилдеп окуп үйрөнүү үчүн адамдарга тажрыйба жүзүндө мутация чакыруу дагы мүмкүн эмес. Ушул кыйынчылыктарга карабай, бүгүнкү күндө адам генетикасын изилдөөдө бир нече ыңгайлуу ыкмаларды пайдаланып, окуп үйрөнүп 2000ден ашык белгилердин нормалдуу жана патологиялык абалдарын изилдеп бүтүштү. Кайсыл ыкмалар? Биринчи ыкма генеалогиялык ыкма, экинчиси биохимиялык ыкма, үчүнчүсү цитогенетикалык ыкма жана ошондой эле эгиздик ыкма. Биз азыр ушулардын ичинен генеалогиялык ыкмага кайрылалы. Кыргыздарда санжыра деген түшүнүк бар. Дал ушул генеалогиялык ыкманын натыйжасында бир үй бүлөнүн тукумунун санжырасын түзүп алып, ошол үй бүлөдөгү тукумгуучулук белгилер жана тукум кууган ооруларды аныктоого мүмкүн болот. Мисалы, ата энесинин тукум кууган белгилери жана оорулары балдарына, анын балдарына же неберелерине, чөбөрөлөрүнө кантип өтүп жаткандыгын ушул генеалогиялык ыкманын жардамы менен билсек болот. Айталы, ата энесинин кандайдыр бир тукум кууган оорусу бар дейли. Хромосомасын биз белгилеп алалы ушул изилденүүчү организмдин. Ал оору же белги кийинки тукумуна же балдарына кантип өтүп жатат. Андан соң балдарынын баласына же небересине кантип өтүп жатат жана чөбөрөсүнө кантип өтүп жатат. Бул оору рецессивдүүбү же доминанттуубу? Мынакей ушулардын бардыгы генеалогиялык ыкманын жардамы менен изилденилет. Генеалогиялык ыкмада атайын шарттуу белгилер пайдаланылат. Биз алгач ошол шарттуу белгилер менен таанышып алалы. Мисалы, эркек кишини биз 4 чарчы менен белгилеп коебуз, ал эми аял кишини болсо тегерек менен белгилейбиз. Ал эми бул эки организмден түзүлгөн үй бүлөнү биз ортосуна мындай сызыкча менен бириктирип үй бүлө белгисин белгилеп алсак, ал эми баласы жок үй бүлөнү болсо, бул экөөнүн ортосунан таякча эле сызылып турат. Демек, бул үй бүлөнүн баласы жок же болбосо тукуму жок дегенди түшүндүрөт. Багып алган кыз бала же эркек бала болушу мүмкүн. Мисалы, бул жерде үзүк сызык менен эркек бала багып алган деген белги турат. Ал эми оорлуу генди алып жүрүүчү эркек киши болсо, анда ушул 4 чарчынын ортосуна чекит коюлат, аял киши болсо тегеректин ортосуна чекит коюлат. Мисалы, кандайдыр бир тукум кууган ооруну алып жүрүүчү организм болсо.
Монозиготалуу эгиздер бул бир жумурткадан пайда болгон эгиздер, баш жагы биригип кеткендигин көрүп турасыңар. Ал эми дизиготалуу эгиздер болсо бул эки башка жумуртка клеткасынан пайда болгон эгиздер. Булар адатта айрым жыныстуу болушу мүмкүн же бир жыныстуу болушу мүмкүн. Жакын тууганына үйлөнгөн адамдар бар. Мындай үй бүлөнү белгилөө үчүн биз мына эркек жана аялдын белгиси, бирок эки сызыкча менен бириктирип коет экенбиз. Ал эми ушул тукумдагы оорлуу адамдарды белгилөө үчүн төмөндөгүдөй белгини пайдаланабыз. Мында эркек бала болсо 4 чарчы кылып ортосун капкара алып коебуз. Эгер аял киши болсо анда тегерек кылабыз. Белгисиз жыныс болсо анда төмөндөгүдөй ромб фигурасы менен белгилеп алат экенбиз. Мисалы дал ушул генеалогиялык ыкманын жардамы менен адамдардагы тукум куучу оору болгон гемофилиянын тукумдан тукумга өтүү механизмин адамдар так даана изилдеп чыгышты. Айталы, мисалы атасынын ден соолугу чың деп коелу, бирок апасы ушул гемофилия оорусун алып жүрөт. Башкача айтканда, анын генинде, мынакей көрсөтүп коеюн, X хромосомасынын бирөөндө ак так турат. Демек, ушул хромосомадагы гемофилиянын гени деп түшүнсөңөр болот. Бирок X хромосоманын дагы бирөө болгондуктан аял кишилер адатта бул оору менен оорубайт. Эркектер гана ооруйт. Бул эмне болгон оору? Бул оору кандын уюшунун бузулушунун натыйжасында пайда болгон тукум кууган оору болуп эсептелинет. Мисалы ушул үй бүлө 4 балалуу болду дейле, балдарынын экөө, бир кыз жана бир уулу ден соолугу чың болот. Ал эми бир кызы хромосомасына көңүл бөлсөңөр, демек ушул гемофилиянын генин кармап жүрөт, ак так турат. Демек бул ушул ооруну алып жүрүүчү болот, бирок өзү оорубайт. Ал эми бир уулу болсо оорлуу болуп калат. Себеби, мынакей мен силерге көрсөтүп коеюн, хромосомасында гемофилиянын тагы турат, башкача айтканда гени турат. Бул X хромосомасынан башка хромосома жок, себеби жанындагы хромосома бул Y хромосомасы, ошондуктан эркек балдар ушул оору менен ооруйт экен. Мында кокусунан болушу мүмкүн, же ар түрдүү кырсыктардан улам, же болбосо ар түрдүү хирургиялык операциялардан улам кан агуу башталат. Өзгөчө муундарда, булчуңдарда, ички органдарда кан агуу болуп, эгерде албетте медицинанын жардамы менен токтотулбаса, анда адамды өлүмгө алып келет. Мынакей биз жогоруда адамдын генетикасындагы маанилүү делген ыкмалардын бири генеалогиялык ыкмага токтолуп алдык. Эми жогорудагы маалыматтардын негизинде кезектеги суроого жооп алалы. Эмне себептен жакын туугандарына үйлөнүү кооптуу болуп эсептелинет? Жоопторго көңүл бөлөлү. Асы тукум кууган оорулар көп болот. Бсы балдардын эрте өлүмү көп кездешет. Всын түрдүү аллелдери көп болот. Гсы окшош аллелдери көбүрөөк болушу мүмкүн деген жооптор болду. Эми ушул жооптордун арасынан кайсынысы ашыкча экендигин, башкача айтканда туура эмес экендигин таап көрөсүңөр. Биринчиси Асы, экинчиси Бсы, үчүнчүсү Всы, төртүнчүсү Гсы. Ойлонуп көргүлөчү, эмне себептен жакын туугандарына үйлөнүү кооптуу деп ойлойсуңар? А дегенде ушул суроого бир нече жоопторду тапсаңар болот. Андан соң ушулардын арасынан кайсынысы туура эмес экендигин аныктап анан жооп берсеңер болот. Анда туура жоопко кайрылалы. Жообу албетте үчүнчү, башкача айтканда Вс экен. Түрдүү аллелдери көп болот деген жооп туура эмес. Тескерисинче, жакын туугандарына үйлөнгөндө окшош аллелдери көбүрөөк болушу мүмкүн. Себеби алардын генотиптери дээрлик окшошураак болот дагы, албетте окшош аллелдер көбүрөөк чыгат. Анын натыйжасында түрдүү рецессивдүү тукум кууган мутациялар тукумдан тукумга берилип, тукум куучу оорулардын көп болушуна алып келет. Жана ал өз кезегинде балдардын ичтен өлүшүнө же төрөлгөндөн кийин эрте өлүмүнө алып келет экен. Адам генетикасында дагы бир изилдөө ыкмалардын маанилүүсү бул эгиздик ыкма. Эгиздердин бир нече түрлөрү бар. Бул нормалдуу абалдагы монозиготалуу жана дизиготалуу эгиздер, жана ошондой эле аномалиялык абалдагы сиамдык эгиздер. Алгач ушул эгиздер тууралуу маалымат алалы. Биринчи биз монозиготалуу эгиздер кандайча пайда боло тургандыгын карап көрөлү. Мында жыныс клеткалары, жумуртка клеткасы менен сперматозоидтер кошулат. Биз мындай кошулууну уруктануу деп айтабыз. Уруктанууда гаплоид хромосомалык жыйынды кармаган жыныс клеткаларынын ядролору кошулат дагы, диплоид хромосомалык жыйындагы зигота пайда болот. Монозиготалуу эгиздерде зигота андан ары бөлчөктөнүү этабына өтөт. Мынакей ушул бөлчөктөнүү этабында алар экиге бөлүнөт экен. Натыйжада эки өзүнчө өсүп, алардан эки организм пайда болот. Мындай организмдердин генотиби окшош болот. Дээрлик 100% окшош десек болот, бирок кийинчерээк ар түрдүү өзгөрүүлөр бул өз кезегинде ар түрдүү чөйрөнүн таасиринен улам келип чыгат.
Ал эми дизиготалуу эгиздерде кандайча болот? Мында бир эле убактарда жумурткалыкта 2 жумуртка клеткасы жетилет. Аларды албетте 2 түрдүү сперматозоиддор уруктандырат, уруктануу жүрөт. Уруктануу жүргөндөн кийин алардан зигота пайда болот. Мынакей бул зигота тирүү организмдердин пайда болушуна себепчи болот. Мындай организмдер бир жыныстуу болушу мүмкүн. Мисалы экөө тең эркек же экөө тең кыз болушу мүмкүн. Айрым убактарда 4-5 эгиздер дагы болуп калган учурлар кездешип жүрөт, же болбосо айрым жыныстуу болушу мүмкүн. Бирөө кыз, бирөө эркек же экөө кыз, бирөө эркек деген сыяктуу. Бул дизиготалуу эгиздер болду. Булардын генотиби болжол менен 50% чейин окшош болот. Башкача айтканда кадимки эле бир туугандар сыяктуу окшош десек болот. Ал эми мындан сырткары эгиздердин сыямдык эгиздер деген дагы түрлөрү бар. Мында онтогенездин түйүлдүк мезгилиндеги өрчүшүндө толугу менен бөлүнбөй калган бир жумурткалуу эгиздер деп түшүнсөк болот. Булар денеси аркылуу же ар түрдүү органдар аркылуу биригип калат. Бул эмнеден улам пайда болот? Онтогенездин алгачкы учурларында зигота пайда болгондон кийин, болжол менен 6 күндөн кийин ошол клеткалар бөлүнө башташат. Бирок бул сыямдык эгиздерде ал кечирээк 14-15 күндөрү клетка бөлүнө баштайт дагы, андан кийин бул эки эгизди толугу менен бөлүү мүмкүн болбой калат. Себеби бул мезгилде бластомерлердин клеткалары кадимкидей адистешип калган болот. Мынакей мен силерге сыямдык эгиздердин түрлөрүн көрсөтөйүн. Алар денеси аркылуу биригип калышы мүмкүн, же болбосо ар түрдүү органдар аркылуу биригип калышы мүмкүн. Мынакей биз силер менен эгиздер тууралуу маалымат алып алдык. Эми монозиготалуу жана дизиготалуу эгиздер тууралуу жакында маалымат алгыңар келсе, анда төмөндөгү видео тасмага жакшылап назар салып отурсаңар болот. Алгач биз силер менен монозиготалуу эгиздердин пайда болушуна же өрчүшүнө каралалы. Бул жетилген жумуртка клеткасы. Аны сперматозоид же эркектик жыныс клеткасы уруктандырып жаткандыгын көрүп турасыңар. Демек, уруктануу жүрдү. Бул эмне деген сөз? Жакындан түшүнүү үчүн биз төмөндөгү көңүл бөлөлү. Көрүп турасыңарбы? Эркектик жана ургаачылык жыныс клеткалардын хромосомалары кошулуп жатат. Гаплоиддик хромосомалардын кошулушунан диплоиддик хромосомалык жыйындагы зигота пайда болду. Башкача айтканда, жумуртка клеткасы уруктанды десек болот. Зигота андан ары өрчүүсүн уланта баштайт. Уруктанган жумуртка клеткасы жатындын түтүгү аркылуу жатынды карай сапар алат. Алгачкы этап бөлчөктөнүү экени силерге тааныш. Мында клеткалар бөлчөктөнүп, же болбосо бластомерлерге бөлүнө баштайт. Клетканын көлөмү чоңойбойт, тек гана саны көбөйө баштайт. Дал ушул мезгилде монозиготалуу эгиздерде бөлүнүү жүрөт. Мында бластоцит 2-ге бөлүнөт. Көрүп турасыңарбы? Бластоцит 2-ге бөлүндү, 2 организм пайда болду. Бул организмдердин генотиби бири-бирине 100% окшош. Бул болсо ушул монозиготалуу эгиздердин пайда болушунун микроскоптон көрүнүшү. Булардын эки жагындагы клеткалардын топтому, же болбосо кластерлер деп коет, 2 түрдүү болуп тургандыгын көрүп турасыңар. Ушул клеткалардын топтому 2 организмдин пайда болушуна себепкер болот. Албетте, алардан 2 организм пайда болуп, жетилет дагы бири-бирине фенотип боюнча да, генотип боюнча да окшош болот. Бирок кийинчерээк алардагы ар түрдүү өзгөчөлүктөр бул чөйрөнүн таасиринен улам келип чыгат. Эгиздик ыкманын жардамы менен ушул эгиздердеги тукумгуучулук белгилер чөйрөнүн таасири астында кандай өзгөрүүгө учурай тургандыгы аныкталат. Эгиздерде адатта белгилер көзгөдөн чагылгандай болуп көрүнөт. Мисалы, бирөөнүн оң жак бетинде мең болсо, экинчисинин сол жак бетинде мең болушу мүмкүн. Же айрым убактарда бирөөнүн жүрөгү сол тарапта болсо, экинчиси оң тарапта болгон учурларда кездешет. Ал эми дизиготалуу эгиздерде башкача. Мында жумурткалыкта бир эле убакта 2 жумуртка клеткасы жетилет. Албетте, аны 2 түрдүү сперматозоид уруктандырат. Бул организмдердин генотиби бири-бирине 50% гана окшош болот. Кадимки эле бир туугандар сыяктуу. Алар бир жыныстуу болушу мүмкүн, же айрым жыныстуу болушу мүмкүн. Көрүп турасыңарбы? Бул жыныс клеткаларынын кошулушу. Башкача айтканда, гаплоиддик хромосомалык топту кармаган ядролор кошулуп, уруктануу жүрөт. Уруктануудан организмдер пайда болот. Силер көрүп тургандай, мындай эгиздер айрым жыныстуу болушу мүмкүн, же экөө тең кыз, экөө тең эркек болуп калышы ыктымал. Эгиздер тууралуу жакында маалымат алып алдык окшойт. Эми кезектеги суроого ойлонуп жооп берип көрөлүм.
Эгиздердин кайсынысынын генотиби толугу менен бири-бирине окшош эмес. Биринчиси дизигот алуу, экинчиси монозигот алуу, үчүнчүсү сиамдык эгиздер, төртүнчүсү бардыгы туура деген жооптор болду. Ойлонуп көргүлөчү, эгиздердин кайсынысынын генотиби толугу менен бири-бирине окшош эмес. Анда туура жоопко кайрылалым. Жообу бул эгиздердин дизигот алуу түрү экен. Башкача айтканда, эки жумуртка клеткасынан пайда болгон эгиздер. Айтып өтпөдүкпү, булар бири-бирине бир туугандар сыяктуу эле окшош болот деп. Эми биз биохимиялык ыкмага кайрылалы. Мында адамдын көп патологиялык абалы заттардын алмашуусунун нормалдуу жүрүшүнүн ар кандай бузулушунун натыйжасында келип чыгат. Айталы, адамдын канынан, заарасынан же болбосо зат алмашуунун ар түрдүү продуктыларынан ар түрдүү биохимиялык изилдөөлөрдү жүргүзүп, тукум кууган белгилерди аныктасак болот. Силер көрүп турган бул нормалдуу эритроцит. Ал эми бул болсо орок сымал эритроцитти көрүп турасыңар, ал кантип калыптангандыгы. Эмне себептен мындай болуп калды? Мен силерге кан тамырдагы ордунда көрсөтүп коем. Мынакей нормалдуу эритроцит, бул болсо орок сымал эритроцит. Эритроциттин негизги функциясы бул организмдеги клеткаларга кычкылтекти жеткирүү. Мындай иштөө бет аянты чоң болгон эритроциттер клеткаларга кычкылтекти жеткирет. Ал эми орок сымал формадагы мындай эритроциттердин иштөө бет аянты аз болгондуктан, демек кычкылтекти дагы ошончолук азыраак кабыл алат дагы, клеткаларга аз кычкылтек жеткирет. Бул өз кезегинде зат алмашуу процесстеринин ар түрдүү өзгөрүшүнө алып келет. Мунун себеби эмнеде? Ал үчүн ген, фермент, белги дегенди эске алып көрөлү. Ушул эритроциттин негизги курамын түзгөн гемоглобиндин белогунун структуралык түзүлүшүн аныктаган гендин өзгөрүшү өз кезегинде төмөндөгүдөй белгинин өзгөрүшүнө себепчи болду. Кийинки ыкма бул цитогенетикалык ыкма. Мында адамдардын кариотипин нормалдуу жана патологиялык абалда изилдешет. Алардын бири катары биз амниоцентезди алып, алгач ушул амниоцентез менен таанышып алалы. Амнион көңдөйүнүн ичи амнион суюктугуна толгон. Ал суюктукта ушул түйүлдүктүн клеткалары болот. Амнион суюктугу механикалык таасирлерден түйүлдүктү коргойт. Түйүлдүктүн өрчүшүнүн 14-жумасынан кийин адатта ушул жерде генетикалык бузулуулар, өзгөрүүлөр жокпу деп амниоцентез жүргүзүлөт. Мында ушул амнион суюктугун соруп алышат дагы, ага анализ жүргүзүп, анализдин негизинде генетикалык өзгөрүү барбы, жокпу такталат. Амниоцентезди жакындан сүрөттөлүштөрдүн жардамы менен карап көрөлү. Адамдардын түйүлдүгүнүн өрчүшүнүн алгачкы жумаларында, болжол менен 15 жумадан 20 жума аралыктарында ушул амнион суюктугун алышып, ага изилдөө жүргүзүшөт. Ал үчүн бул алынган суюктукту центрифугага салышат дагы, амнион клеткаларын бөлүп алышат. Бөлүп алган клеткаларды атайын чөйрөдө өстүрүшөт дагы, ал клеткалардан хромосомаларды алып изилдешет. Хромосомалардын саны өзгөрдүбү же түзүлүшү өзгөрдүбү, бул кандай тугум куучулук ооруларды пайда кылат, ошолор аныкталат. Негизинен хромосомалардын санынын түзүлүшүнүн өзгөрүшү бул митоз жана мейоз учурундагы ар түрдүү бузулуулардан улам келип чыгат. Алынган хромосомаларды кантип изилдешет? Аларды атайын боектордун жардамы менен боеп алышат дагы, нормалдуу хромосома менен салыштырып көрүшөт. Мисалы, нормалдуу хромосомадагы гендер кандай түзүлүштө, ал эми боелгон патологиялык абалда хромосомадагы гендер кандай абалда экендигин салыштырып, анан аныктап билишет. Азыр биз ушул цитогенетикалык ыкманы жакындан түшүнүү үчүн төмөндөгү видео тасмага кайрылып коелу. Мисалы, биз айтып өттүк, цитогенетикалык ыкманын жардамы менен адамдын кариотиби нормалдуу жана патологиялык абалда изилденилет деп. Демек, хромосомалардын түрдүү өзгөрүшү бул мейоз же митоз убагындагы ар түрдүү бузулуулардан улам келип чыгат. Андыктан биз алгач ушул мейоз менен митозго кайрылып коелу. Мейоз жолу менен жыныс клеткалары көбөйөрүн билесиңер. Мейоздун натыйжасында бир клеткадан 4 клетка пайда болот. Жана пайда болгон клеткалар гаплоиддик хромосомалык жыйынды кармап жүрүшөт. Ал эми митоз жолу менен болсо дененин клеткалары көбөйөт. Мында бир клеткадан 2 клетка пайда болот. Пайда болгон клеткалар диплоиддик хромосомалык жыйынды кармап жүрөт. Ушул мейоз жана митоздун өзгөрүшү хромосомалардын санынын же түзүлүшүнүн өзгөрүшүнө алып келет. Айталы, биз азыр мейозго кайрылып көрөлүчү. Метафазанын акыркы этаптарын көрүп турасыңар, жана анафазасынын башында диплоиддик хромосомалар тең 2-ге бөлүнүп, 2 клеткага жылып кетет. Айрым себептерден улам ушул диплоиддик хромосомалар 2 клеткага бөлүнбөй, бир эле клеткага кетип калышы мүмкүн. Ал эми берки клеткага ал хромосома барбайт.
Ошентип бул хромосомалардын саны өзгөрдү десек болот. Ушул хромосомалардын саны көп болгон клетка андан ары жетилип, жыныс клеткасы айталы сперматозоид жетилди деп коелу. Ушул ашыкча хромосоманы кармаган сперматозоид жумуртка клеткасы менен кошулуп кала турган болсо, анда кандай өзгөрүүлөр жүрөт? Силер көрүп тургандай, бул эркектик жана ургаачылык жыныс клеткалардын ядролору кошулуп жатат. Бир хромосома ашыкча эмес беле? Демек, ушул ашыкча хромосоманын айынан XXY деп аталган трисомия пайда болот. Ал өз кезегинде сөзсүз түрдө генотипин гана өзгөртүп жөн болбостон фенотипин да өзгөртөт. Мисалы, мындай организмдерде түрдүү тукум кууган оорулар пайда болот. Ал үчүн биз алгач адамдын кариотипин көрүп алалы. Мынакей ушул кариотипти карасаңар, жыныс хромосомалары же болбосо 23-чү жупка көңүл бөлсөңөр XXY деп турат. Бул Клайнфельтер синдрому деп аталат. Мында балдардын буту колдору узун болуп жана тукумсуз болот. Мынакей биз силер менен цитогенетикалык ыкма тууралуу маалымат алып алдык. Эми кезектеги суроого ойлонуп жооп берип көрөлү. Адамдын генетикасын окуп үйрөнүүдө кайсы ыкма колдонулбайт? Жоопторубуз: биринчи генеалогиялык, экинчиси эгиздик, үчүнчүсү гибридологиялык, төртүнчүсү биохимиялык ыкмалар. Ойлонуп көргүлөчү, адамдын генетикасын окуп үйрөнүүдө кайсы ыкма колдонулбайт экен? Туура жооп бул үчүнчү, башкача айтканда гибридологиялык ыкма. Биз жана башында айтып өттүк, адамдарды каалагандай багыттоо аргындаштыруу мүмкүн эмес деп. Ошентип, балдар, биз силер менен бүгүнкү сабактын жүрүшүндө адамдын генетикасы жана анын изилдөө ыкмалары тууралуу окуп үйрөндүк. Сабакка көңүл бөлгөнүңөр үчүн ыраазычылык билдирейин. Кайрадан көрүшкөнчө саламатта тургула.